Ассаламу алейкум, урматтуу Муз ТВ каналынын катталуучулары, урматтуу туугандар! Бүгүн чыгарылыш Чүй областы, Лесной айылынан болот. 28 баш бука кечээ күнү келип түштү, туугандар, Новосибирский өрөөнүнөн. Бул букалардын секин Автандилкеден маалыматын сурай эле. Ассаламу алейкум, Автандилке. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы, ака? Жакшы, шүгүр өзүм. Букаларды алып келип түштүңүз. Ооба, букалар келип түштү кечээ күнү. 13 күнү түштү. Жаныбар жолдо кыйналган жокпу? Жолдо бир аз кыйналып келишти. Бир аз кыйналды жолдо, арыктай түштү бир аз. Бир аз арыктай түштү. Жаныбар. Булардын эми жаштары кандай болуп калат? Булардын жаштары 1,5 жаштан 2 жашка чейинки. 1,5 жаштан 2 жашка чейинки, э? 28 баш. Породалар кандай болуп калат эми? Канча вид порода бар бул жерде эми? Порода мына болуп турган сары алалар, булар симменталдар. Симментал. Симментал породасы. Симменталдан канча штук бар? Симменталдан бир төрт штук бар. Төрт штук, э? Кийин 12 штук ангус бар. 12 штук ангус. Черный пестрдан бирөө калды. Черный пес. Булчу бул? Бул ангус. Бул ангус, э? Ангус. Булар герефордтор. Герефорд кайсы? Ана. А, кызыл да? Кызыл башактар герефордтор. Черный пес. Бул 2 жаштан бир аз өткөн. 2 жаш 1 айда. Бою канча чыгат мунун, э? Бою 1,65 чыгат да. Жаман чоң экен, э, жаныбар. 65 чыгат бул. Мунун өзүнүн тирүү салмагы 800гө такалган. Арыктап калгандагысы да, э? Арыктап калды еще кийин да, көрдүңүзбү, аттын машинага да батпай аябай кыйналды бул. Чоң экен да. Арттан кыйды. 2 жашар. 2 жашар бул. Урукка ушуну өзүң деле бөлүп сата беребиз. Уруктукка сата бересиз өзүң бөлүп, э? Өзүм бөлүп туруп эле. Кээ бирлер эми хозяйство кылам дегендер болсо, кайрыла берсе болот. Лимузин породабыз бар. Лимузин. Ушул жакшы порода деп атышат го. Лимузин да. Ооба, лимузин өтө, аны мен дагы өмүрүмдө биринчи жолу көрдүм. Чын чынында келгенде өтө мындай сулуу бука болот экен да. Өзү деле узун, көзгө жагымдуу бука болот экен. Уш. Ушка. Ушка. Лимузинди көрө албадыңыз беле? Уш. Лимузин жаштары канча эми? Мына лимузин. А, мынабу, э? Ошол лимузин. Бул бели узун экен, а, бирок. Өзү Ошо лимузин дейли экен да. Полторашкасы эле бул. А, бул полторашка ба эле? Бул полторашкасы. Жок, аябай чоң болуп тур. Өзү спокойный бука болот экен булар. Спокойный. Эт багытында уруктукка да эми, а, булар. Эт багытында. Симментал менен черный пес эт, сүт багытында. А, сүт багытында. Жаныбарлар. Булардын баасын айтасызбы, Автандилке? Булардын баасы эгер оптомго болсо 145 миңден сурап атабыз. Ар биринде, э? Ар биринде. 145 миң оптом. Кийин эгерде бөлүп алам дегендер болсо, андан кийин тандаган букасына жараша сүйлөшөбүз. Бөлүп алам дегендерге дагы разный цена. Живой вес Уш. 500 килограмм чыгып аткандан кийин муну сойсоң деле ошол акчага айланат да. Конечно. Биздики элибиз ошол жакшы породалар алып келип тараталы деген ой пикир. Багат го дейм алгандар. Буюрса. Алыс жакынына жеткирип берүү болобу, доставка? Ооба, болот. Доставкасы болот, э? Кыргызстан, Өзбекстан доставка бар. Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстанчы? Казакстанга бизде азыр мүмкүн эмес Казакстан менен иштешкенге. Вот Өзбекстан, Кыргызстан доставка бар. Болот, а? Ош. Ош. Мына экинчи лимузин экен, а? Ооба, аздакты дагы бирөөсү жүрөт. Бул Бул полторашкабы, кандай? Бул ангус эле. А, бул ангуспу? Лимузин арадан жүрөт. Ош. Башы. Автандилке, булардын ден соолуктары кандай эми? Булардын ден соолуктары гарантиясы менен. Гарантиясы менен, а? Кыргызстанга келгенде булар карантинден өтөт да баарысы. А, карантинден өтөбү, э? Карантинден өтүп кан алынат булардын ар биринен. Кандары таза чыктыбы? Кандары таза чыкты, жугуштуу ооруларга каршы дегендей. Атайын неме ветеринария текшерет да алар да? Ооба. Уш. Үч граница өткөрөбүз да: Казакстан, Россия, Кыргызстан. Баардыгы кандары таза. Баарысы текшерип. Булар алып келиш өзүнчө эле бир түйшүк. Түйшүк тең, а? Уш. Балалардын эми кичине сүйлөшүү жолдору болобу? Сүйлөшүү жолдору болот. Айтып, эгер дүмүнө болсо, Дүмүнө болсо, а, болду. Түшүнүктүү. Номериңизди айтып коюңчу эми. Номерим 999 29 01 04. 999 29 01 04. Ушул номерге кайрылсаңыз. WhatsApp связь ушул номерде, э? Баары ушул жолу эле. Все, болду. Мына, туугандар, тандап, жакшы букалар экен, көрүп алып кете турган, эт багытында, уруктукка көрүп кете бересиздер. Эми номерин алдыга калтырып койдук, ошого да чалып, ээсинен маалымат сурайсыздар. Экинчи байланыш номериңизди айтып коюң, бирөөсүнө чалса. 0755. 0755. 18. 18. 78 78. 78 78, а? Ооба. Болду. Байкем болот ошол. Экөөнө тең чала берет. Экөөсү чала берет. Бирөөсү албаса, бирөөсүнө чалып жүрөт да. Болду. Эми алар келгиче дагы семиртесиз да булар да, буюрса. Ооба, буюрса, эми жакын келип иштеп, кичине өзүнө келтирип буларды. Анда содан ийгилик.